Қазақстандың алмата шаарында ғырмалған қырғыстандық музыкант викрам рузахунов бошотулуп бішкекке қайтып келді. таң калыштуусу Қазақтардың улуттук қоупсіздік комитеті тарауынан аға эч зомбылық көрсетіл көрсөтүлбөгөндүгүн айтты. ала шаарына концерттік программасына байланыштуу барып үсізден башаламандықтар башталып кеткенінен улам эки үч күндөй үйдөн чыкпай отуруп калганын анан айласыздан бишкекти көздөй унаа жалдап жолға чыкканда кармалып атайын кызматка алып келингенин билдирди ошондой эле буга чейин кыргызстандын уулу экенин чындап сезбегенин дал ушул соң кыргызстан күч түзүмдөрүнүн аракетинен кийин элинин керектүү уулу экенин сезип жаткандыгын айтты казакстандын президенти қасым жомарт токаев он биринчи январда парламентте сүйлөп жатып мурдағы мамлекет башчы нурсултан назарбаевди сынға алды биринчи президенттин элбасынын арты менен өтө кирешелүү компания жана эл аралык деңгээлдеги ашынган байлардын катмары пайда болгон деди ошондой эле экономикалык өнүгүүдөн олигархтык топтор гана пайда көрүшкөнүн кошумчалады токаев тоо кен жана мунай газ сектору мамлекет менен кирешесин бөлүшүүсү зарыл экендигин билдирди бул тармактар назарбаевдин жакындарынын жана айланасындагыларынын колунда экендиги айтылып келет сокулук районунун акиминин орун басары самаган мурсалиев мектеп дааратканасын ачкандан кийин кызматтан кетти министрлер кабинетинин төрагасы акылбек жапаровдун чечими менен сокулук районунун аким орун самаған самаган нуркалиев қызматынан кызматынан бошотулуп облыстың әкімі курбанбек айтибаевге сөгүш жарияланды. Бішкектегі 1 май райондық соту 30 декабрда мұрдағы премьер министр жоомарт оторбаевди кумтөр ішіне байланышту, коррупция біренесіне лайық күнөөлүү деп тапқандығы белгілі болды аға 300 жүз сом айып пул чегерилди премьер министр жана анын адвокаттары бұға байланышту азырынча комментарий бере элек оторбаев былтыр сентябрь айында кармалган жана эки айдан кийин бөгөт чарасы өзгөрүп үй камагына чыккан маалымат каражаттарында африканын кайсы бир мамлекетинде матраимовдор суу чыгарып кудук куруп бергени тууралуу видео тарады